Ушул трибунадан айтып коеюн деп атам. Мына өзүңөр көрүп атасыңар, бир эмес, эки жолу Жогорку Кеңеш чимкирикке айландык. Коомчулукта сөз кылып атат: бул Жогорку Кеңеш эмне, унчукпай эле отура береби? Мына сизге төраға катары кайрылып коеюн. Туйгуналыны өңүң жакпайт дегенде эмне кылды? «Ваше лицо мне не нравится» деп каткырды публично. Аны журналисттер талап жеп кое баштады. Экс президентибиз, урматтуу Жогорку Кеңешти чимкирик деп улам улам айтып атат, а биз унчукпай отурабыз. Сиз биздин укукту коргошуңуз керек, Дастан Арысбекович. Сиз төрагасыз. Адам сөз сүйлөгүчө сөз адамдын кулу дейт. Сөз ооздон чыккандан кийин адам сөздүн кулу дейт. Ооздон чыккан сөзгө жооп берсин. И сиз жоопкерчилигин сураңыз. Мен Жогорку Кеңештин атынан айтып атам: бул жерде чимкириктер жок, какырыктар жок. Кыргыз элинин элиталары отурабыз, саясий элиталар отурат. Ошон үчүн сөздү абайлап сүйлөш керек. Чоң рахмат. Рахмат. Биринчи микрофон.